Мирлан Самыйкожо, Бирик. Улут белек, оңгусу билинбеген. Улуу белек, уюгу бириндеген. Уюткусу жок беле жети атаңдын? Улуулугун боюна сиңирбеген. Бөркү баштан түшпөгөн бийик кыргыз, көркү шамдай жаркыган бийлик кыргыз. Бөлүнгөндө бүлүнөт бүтүндүгүң, бөлөктөргө жем болбой бирик, кыргыз. Тегиң жаман болчу тентип кеткен, тексиздердин артынан ээрчип кеткен. Мезгилдери болгонбу бабалардын мекенинин бир бурчун кемтип кеткен? Сайдын ташын сатпаган тирик кыргыз, салтын бийик сактаган жигит кыргыз. Сан миң жылдык арыткан тарыхың бар, сай сайларга бөлүнбөй бирик, кыргыз. Наадан белек тегиңдин тилин бозган, найлык белек элиңдин тилин бозган, ырксыз белек ырысы ыдыраган, ынтымактуу журтуңдун жигин бузган. Намысыңды, наркыңды билип, кыргыз, нагыз улуу дүйнөгө кирип, кыргыз. Кокту колот жериңди кое туруп, кол башында муштумдай бирик, кыргыз. Эл ичинен эрлери качкан жаман, жең ичинен жерлерин саткан жаман. Күлкүсүнөн күлүтү аргон болуп, күндүз күнү кызарып баткан жаман. Кайра башкы каныңа сиңип, кыргыз, кастарыңды башкага тигип, кыргыз. Кайырчыдай жер кезип жүрө бербей, кадырыңды кетирбей бирик, кыргыз. Садагача салтыңды кечкен болбойт, келечектин кендирин кескен болбойт. Ыйман амир арыңды сыйрып салып, ырыскыңды ызы жок кеткен болбойт. Бууданыңды кайрадан минип, кыргыз, бүк белдекти мойнуңа илип, кыргыз. Башкаларга кол сунуп жалдырабай, байрагыңдын түбүнө бирик, кыргыз. Жер карабай желкени түздөгүлө, биримдиктин билегин күчтөгүлө. Тагдырыңды өзүңдүн колуңа алып, тыштан келген жардамды күтпөгүлө. Турпагыңа белгиңди чийип, кыргыз, тууңду көтөр ар дайым бийик, кыргыз. Түркөйлөргө чөгөлөп тизе бүкпөй, күндүгүңдүн алдына бирик, кыргыз. Тил жоголбойт, жоголсо жоголот дил. Уулуң да, кызың да жоголот, бил. Бул саптарды баарыбыз эле билсек керек. Бүгүн 23-сентябрь, Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил күнү. Мындан 31 жыл мурда, тагыраак айтканда, 1989-жылы 23-сентябрда кыргыз тили мамлекеттик тил деген статусуна ээ болуп, ошондон бери бул күн өлкөбүздүн тил майрамы болуп белгиленип келет. Андыктан Кыргыз Республикасынын президентине караштуу Мамлекеттик башкаруу академиясы баардык мекендештерди бүгүнкү улуу майрамы менен куттуктайт. Бул мыйзам 2004-жылы Жогорку Кеңештин мыйзам чыгаруу жыйыны тарабынан жаңыланып, анда кыргыз тили мамлекеттик тил, ал эми орус тили расмий тил деп жарыяланган. Кыргыз тили күнүнө карата өлкө боюнча билим берүү жайларында, бир катар мекеме ишканаларында атайын иш чаралар уюштурулуп турат. Чынында эне тилде эмнелер гана айтылып, эмнелер гана жазылбайт. Ар бир эне тилдин өзүнчө татаалдыгы, аны менен кошо улуулугу бар. Ааламдын көркүн көз ачат, адамдын көркүн сөз ачат демекчи, эне тилибиз кыргыз тилин, аны мамлекеттик тилибиз катары даңазалоо сабагын баштоого уруксат этиңиздер. Кыргыз тилинин негиздөөчүлөрү: Касым Тыныстанов, Жусуп Абдрахманов, Кусейин Карасаев жана башкалар. Урматтуу окутуучулар жана студенттер, сиздерди Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил күнү менен чын дилимден куттуктаймын. Кыргыз тили кылымдарды карыткан тил болгондуктан, азыркы күндө да кыргыз элинин мамлекеттик тилинин макамын аткарып келүүдө. Силерге бекем ден соолук, узун өмүр, иштериңиздерге ийгилик. Болушун каалоо менен бирге баарыңыздарды мамлекеттик тилдин өнүгүшүнө салым кошууга чакырып кетем. Эл туруп, эне тилин унуткан баары, эл безер, атка конгон куруткан баары, эненин сүтүн эмип, тилин билбей, эненин сай сөөгүн сыздаткан баары. Элинин элдигине башын ийбей, эненин дилин билбей, тилин билбей, эр курдар көбөйдү го көктөн түшкөн, эл үчүн, энеси үчүн жаны күйбөй. Элинин теги жайын сүрүштүрбөй, элинин каада салтын көзүнө илбей, элигип, күмбөз көрсө, мечит көрсө, атеист аталды беймарсыз түркөй. Өз жеримде өз тилимде сүйлөнбөсө, дос дегендер тилимди үйрөнбөсө, өзөгүмдү өрттөйт экен анан да, мөөндап керөөздөр кесирленсе. Теңдемечил жобону башты ийип, таазим этип жогору, балдарына сүйлөбөстөн кыргызча, бар калбаган эне тилин оңобу. Эне тилдин тагдырына жан ачып, эне тилдин тазалыгын талашып, тилдин тилге тийбес деген зыянын агай Чыңгыз көрсөттү го жан ачып. Болуп канчалык улутчул деп бүт союзга жар салып, улут деле сый көрсөттү дембесем, жет атадан калган учур. Элимдин билип алып момундугун, элешкен жакшы кызмат орундугун, эчен бир эл бузара тагды чечти, түкүрүп бири бири оңу солун. Кайраштырып, эгештирип, чынарга чырпык талды теңештирип, чыркырап чындыкты айткан күйүп кетти, түбүнө көздөй көргөн досу жетти. Баш калаага бала бакча ачылбай, аны ачууга бел байлабай, батынбай, башын жерге салып жүрөт кээ бир чоң бригадирдин ары бүткөн атындай. Шарт жагдайды көрүп туруп оңдоңуз, кара күчкө байкамаксаң болобуз. Көлөкөдөн корко берсек корунуп, билбейм деги кантип качан оңобуз. Артык эне сүтүн, мына ушул соболдун да соболу, каргышына кала көрбөй эненин, бир бирөөгө артыгын болбогой.